Эй, чё там, досум, охота барып келдиңби? Досум, конечно, ама мону Кандай болду? көрдүң, осы Биг Ленинен аттым, мону Биг Ленинен аттым, аяшкаң бир деп эле тигип берип койду. Базар жок. А бул болсо трофей, Ала Тоонун чокусунан аттым, доске, көрдүңбү? Базар Бул жок. да бир докту кошкондочу, доске, төрт дөңгөлөк айлангандачы деген. Карга чейин жеттиңби? Жок, карга эмес, доске, эмеге чейин жеттим. Жана эмне деп коет эле? Пикпутина. Жок, каяктан Пикпутина, жана эмне деп коет эле, чокусуна, Мөңгүгө чейин жеттим, доске. Базар жок. Мөңгүгө жеткенден кийин просто дөңгөлөгүм менен, досум, неме болбой калды, шипы болбой калды, чыга албай калдым да, ошол эле болуп кетти. А так Нива, доске, аме түчө жинди монтип бирге салып туруп төлөккө тепкендечи, доске, Окей, бир реклама. менен 100 000 кирип барам. Реклама, Төлөккө. обзор тартып туруп, клиенттерге сатайлы, уят болбойбузбу? Уят болбойсуз да, досум. Всё, кетти анда обзор. Иридо миридо, задний мадний бүт иштейт да, досум, мында. Всё, кетти Руль обзор. менен карабайсың, көрдүңбү? Жана минип жүрбөдүм баягы, улакка минип, Манас Ниязов менен чогуу тартып жүрбөдүмбү, доско? Ошол жерде айгырым бар эле го, жанагы чалабойкачы, ошонун терисинен көрдүм, бери аяшкаң бир деп туруп тийип берип койду да, досум. Валла. Муну болсо мен эмеден, Египеттен, доске, Египетте жана эмеде жүргөндө, пирамидадачы, ошол жерден бир карасам эле, мээрин жөрмөнөйт бир кытчып эле, карасам, паук экен. Кармадым да, өлтүрдүм да, энеңди ошол жерге куюп туруп, бери куюп койдум. Эмне дейсиң, Базар досум? жок, базар. Эшикке чыга албайм э. Делай, Ичинен ызып кеттик анда. Обзор тартайлы. Короче, туугандар, ассалам алейкум. Жинди Нива келип калды, туугандар, жинди Нива. Операторду чыгарып коеюн. Досум, жинди Ниванан бөлөк дагычы, жинди Мындай эле чыгар. Жинди Ниванан бөлөк дагычы, досум, жинди баа менен келди да. Булчу жөн эле Нива эмес, жинди Нива болду да, баасы менен да жиндичи. Мына күнгүрайттык бар, эмне деп коет эле муну, күнгүрайттык деп коет. Уже Пик Ленинга чыгып келгенден кийин уже башта иштеп калды. Багажник бар, парковка бар. Парковый бар э. О, Багажын ачып кой, мына элитный багажник. Эмени чечип коюптур. Фиридон мен жана эмеден, Ала Тоодон түшүп келатканда чечтим муну, досум. А так буну коюп туруп, как положено, бүт полный иштейт, үнү чыгарбайт, мосттон үйүнө чыкпайт, туугандар. Бүт полный, зыңк, короче, фара мара полныйлар иштейт. Освеженный, свежий, освеженный, туугандар. Туугандар, бир жолу сүзүлгөн жок машина. Өткөндө буну жүктөш керек болуп калды. Бир тип дөңгөрөктөн көтөрбөй, могул жактан, короче, ременди өткөрүп коюптур да, могуну илип коюптур эки жак бетинечи. А так бир сүзүлгөн жок. Мунун баарын эле кайра эле мен да, туугандар, баягы Ала Тоодон түшүп келатканда айтпадым да, Фиридон кармады деп. Ошондо доске вертолет чакырып илдим да, ошо вертолетко илгенде ошентип ийип койбо деген. Мен чакырып койсом, доске, жөн эле эвакуаторго сонун салып туруп бербейм. Келем, Фиридон ал жагына келечи, ал жагы бул өзүнчө, бунуку өзүнчө өтө да. Алдын карагылачы, туугандар, буну поворот налево, направо дейт, бул жагы налево дейт, көрдүңөр, кечинде күйөт, туугандар. Только чыкпас на руках, ошонусу бар, туугандар. Бирок баасы өтө сладкий болду деп ойлойм э, досум. Кандай дейсиң, штраф, арест жок машина? Штраф, арест жок, полный таза машина, на полном бодром ходу, туугандар. Мотор после капремонта, бүт распредвал, распредвал коленвалдан бери бүт полный жаны, туугандар, бүт полный жакшы, бүт полный. Ходовка, мосттон үн чыкпайт.